Сүйүктүүлөр, чаркылдактарыбыз, бүгүнкү 8-март эл аралык аялдар күнү менен сиздерди куттуктайбыз. Командасы «Жылдыздуу такси» долбоорун уюштуруп жаткан учуру. Азыр алдыда биз эстрада жылдыздары менен биргеликте. Алдыда кененирээк көрүңүздөр. Ассалому алейкум, майрамыңыздар менен! Такси заказ кылдыңар беле? Ооба да. Келиңиздер. Саламатсызбы, майрамыңыз менен! Бүгүн сиздин жеке айдоочуңуз болуп мен, Заңгыр Атбай. Майрамыңыз кутту болсун! Каяка жеткиребиз? Саламатсызбы, эже! Бул «Сүйүнчү» радиосу, «Жылдыздуу такси» долбоорун уюштуруп атабыз. Анан алгачкылардан болуп, мынакей, Замир байке бүгүн сиздин жеке айдоочуңуз болот. Даректи айтыңыз, анда кеттик. Отуруңуз. Ооба. Чёска, чёсканы тандап отурасыз. Замирдин эжекеси Замира. Жанымда дагы бир аз, жанымда дагы бир аз олтуруңуз. Жүрөгүм ичим тыз, сезимди ойготтуңуз. Суранам, өчүрбөстөн ошол отту. Жанымда дагы бир аз, жанымда дагы бир аз олтуруңуз. Аябай, маанай аябай жакшы. Сүйүнүп турам. «Сүйүнчү» радиосу, мен өзүм да жакшы көрөм. Айымдар, бүгүнкү силердин 8-март эл аралык майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. «Сүйүнчү» радиосунун жамаатына чоң рахмат. Ишиңерде ийгилик болсун, ден соолук берсин, көп жашагыла. Дайыма ушинтип майрамда айымдарды куттуктап жүрө бергиле.